Мэринин тапшырмасына ылайык Ош Ноокат жолунун бир 3 километрге жакын каралыгын көрктөндүрүү, жашылдандыруу максатында учурда иш алып баруу башталды. Бул жерде өзүңүздөр билесиздер, мына шаардан Ноокат көзү чыгып баратканда сол тараптагы бүт жеке менчик карьерлердин туштарын биз мына чаңдан, ар кандай бир экологиялык абалды жакшыртуу максатында бул жерде ошо мэрдин тапшырмасы болгон, жол боюна ошо көп жылдык дарактарды эгүү боюнча. Учурда азыр ар бир жерди биз службаларга бөлүп берип, жер иштерин даярдоо иштери башталды. Бүгүнкү күндө ушул жер иштерин 1-2 күнүн ичинде көчөт эккенге жерлерди даярдап, тегиздеп, буюрса, кийинки жуманын ортолорунда мэрдин катышуусунда ушул жерге көчөт эгүү иштерин аткарылат.